But here we have two opinion, yes? Yes, we separated into two option, learn and read. I thought that the more we learn, yes? What you read. Tell me what and you I will read and- tell you who you are, yeah? Yes. Okay. Applause. Биздин семинардын максаты биз чет тилдерин окутуудагы кантип билим деңгээлин, англис тилин билүү, жакшы үйрөнүү сапатын кандай көтөрөбүз деген маселе каралган. Бул маселеге дагы атайын ушу биздин билим берүү илим министри Улан Эсенбекович өзү келип катышып, ушул мугалимдердин оюн өзү угуп кетти, сунуш пикирлерин укту. Өзү дагы ушул биз биргеликте кантип чет тилдерин балдардын жакшы деңгээлде билүүсү жөнүндө болгон сунуштарын, ойлорун ортого салып кетти. Diese Übungen, man kann mehrmals wiederholen, wenn nicht richtig machen, ja, müssen, ja. Das ist eine gute. Ааламдашуу процесси билимдүү чет тилдер мугалимдердин эффективдүү педагогикалык технологиялар, инновациялык ыкмаларын, билим берүү процессине багытталган мамиленин интеграцияланган технологияларын киргизүү талап кылууда. Башкача айтканда, бир эле түрдүү баягы традициялык кызмат кылуу, даяр билимди бөлүштүрүп бериш керек деген эле ой мындан ары актуалдуу эмес.